Нарын облусунда ири долбоор болуп саналган эки чоң суу сактагыч курулуп жатат. Анын биринчиси Кочкордун Шамшы айылында болсо, экинчиси Жумгалдагы Түгөл Сай БДР. Суу сактагыч курулуп бүтсө 5000 гектар жер аянтына суга суу кенен жетет. Учурда иш ыргагы кызуу жүрүп, жумуштун 50% бүтүп калды. 5 миллион 900 миң АКШ доллары сарптала турчу ишке Ислам өнүктүрүү банкы каржылык колдоо көрсөтүүдө. 3 миллион 200 миң куб объем, суунун объему. Полезный объему болсо 2 миллион 850 миң. Эми бизде азыр бул жерде верховой перемычка деп коет, ушул биз турган жерде. Ошол полный бүтүп, азыр рабочий водовыпуск. Ал жерде 2 түтүкчө кетет. Ал жерден постоянно суу кетет. Анан азыр биз деген бул жерге гидросун салып атабыз, дагы теплоплотин басып атабыз. В общем, жумуштардын баары тең өз убагы менен по графику эле кетип атат. Ал эми быйыл Жумгал районундагы ирригация иштерин жакшыртууга өлкө казынасынан 20 миллион сом бөлүнгөн. Каражатка суу каналдарын тазалоо, бетондоо иштери жүрүп, насостук станциядагы эскилиги жеткен жабдыктар жаңысына алмаштырылды. 20 километр каналды механикалык тазалоодон өткөрдүк. Ошондой эле 2 километр каналды бетондодук, 42 километрди ремонттоо иштерин жүргүздүк. 6 километр магистралдык канал курулуп атат. Анын 60% бүттү. Ошондой эле 30 километр внутрий хоз каналдар бар. ЛР-40, ЛР-60 лотокторлору жаткырылат. Бүгүнкү күндө 30 километрдин 15 километри жаткырылып бүттү. Мына ушул иштерди аткарууга эң зарыл болгон темир бетон жабдыктары Жумгалга буга чейин сырттан ташылып келсе, эми райондо аны өндүргөн ишкана ачылып, түйшүктү жеңилдетүү менен иш орундары да түзүлдү. Айылдын сыртында дробилкасы бар, кум таш майдалачуу завод. Аны дагы өзүнчө былтыр ишке ашырганбыз. Ошону иштетип, аяктан кум инертный материал келет, бияктан заводуна, бетонный завод саатына 35-40 куб чыгарган бетон завод баарын даярдап, буга дагы анан Түгөл Сай каналына дагы бетону берип турат. Жакшы, ошо балдарды ушу жумуш менен камсыз кылгандыгы үчүн ушул жакта иштеп атышат. Кудайга шүгүр, турмуш керегибизге жарап атат. Заказдар бар, ушу заказдар эметкен боюнча ушулар чыгарып берип атабыз. Канча заказ ошонун жоосуна чейин чыгарып берип атабыз. Ишканада өндүрүлгөн лотокторго, шакекчилерге буйртмалар Кочкор жана Суу Самырдан да келип түшүүдө. Алдыда облустун башка аймактарына да жеткирилет. Себеби мындай өндүрүш облуста алгачкы жолу ачылды. Жергиликтүү бюджетке дагы РБ да толуп атат, МБ да толуп атат, жакшы кирешелер түшүп атат. Ушул мекемелерди дагы мурда сыртта иштеп келген болсо, азыркы күндө бардыгын жергиликтүү учетко коюп, анан жергиликтүү бюджетке акчалардын бардыгы түшүп атат. Айыл чарбанын дагы бирге өнүктүрүү менен ошо өндүрүшкө дагы көңүл бурулуп атат. Айрыкча ар кандай булактардан чет өлкөлүк кредит, грант, өз салымдар боюнча дагы ушул биздин милдетибиз, ушул ишканаларды баарын иштетип, каражаттын бардыгы өзүбүздө калыш керек да. Жайлата берди, суу баскан жерде, жашыл жерлер. Жумгал райондук суу чарба башкармалыгы райондогу 18.450 гектар айдоо аянтына сугат суу жеткирет. Жыл өткөн сайын өлкө казынасынан бул тармакка дагы өзгөчө көңүл бурулуп, какырап жаткан бош жерлер четинен өздөштүрүлүүдө. Норзаблаев, Бактияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары, Жумгал району.